Рахматуллахи баракатух, туугандар. Ош шаарында, Черемушки жакта, военный частьтын алдында эки этаждуу домдун ичинде үй сатылат. Азыр сиздерге толугураак маалымат көрсөтөбүз, биз менен болуңуздар. Мынакей, кире бериштери ушундай экен, туугандар, көрүңүздөр. Бул жака парковка, машина койсоңуздар болот экен. Бисмиллахи рахмани рахим. Саламатсызбы? Бисмилля. Биринчи этажда экен, туугандар, бул жак экинчи этаж. Ичине киребиз. Бисмилля. Кире бериши коридору. Бул жакта душу, ажатканасы. Так, кире бериш жак серванты менен. Жакта печка жабылып турат экен. Ушундай обои орто, сервант, үстү, потологун караңыздар. Так, бул жак кухня жагы. Квадрат метри канча дедиңиз, эже? 32,47. 32,47. Окей. Отопление жок экен, э? Газ, свет. Газ, свет. 37,47 квадрат метри. Мынау калабы, сервант? Мебель да калат. Мебель калат, а? Кухня дагы калат. Биринчи этаж. Документтери кандай? Техпаспорт баары бар. Техпаспорт. Документи баары бар. Жер дагы барбы бул жакта? Канча сотых ал жак? Если 12 квартирант бар ушул домдо. Ошонун 120 квадрат метрден тийди 12 квартирага общий. 100 канча квадрат метр? 120 квадрат. 20. Ар бирине канча болуп калат ошондо? Ар бирине 120 квадрат метрден тийди. 12 квартирагачы. 100 сотук болгондо канча болуп калат ошондо? 1 сотик. 1 сотуктун айланасы болуп калабы? 1 сотиктен өтөт да. Хорошо. Китептери, документтери бар жайында, бул калат. Ценасын, баасын канча дедиңиз? Ценасын 22 эле дейинчи. 22 деп атат эжекебиз. Номерин биз жазып чыгарып коебуз, чалып өзүнөн сураңыздар, келип көрүңүздөр. Военный частьтын жанында экен. Чоң жолго жакын. Чоң жолго жакын. Келип көрсөңүздөр болот. Бул жакта парковдары дагы кенен кеңири экен. Келип карап көрүңүздөр. Бизге лайктан басып, башкаларга бөлүшүп, башка тууган уруктар дагы көрөм десе, аларга бөлүшүп койсоңуздар болот. Билдирүү кейжи сиздерге кызмат кылат иншалла. Аристон бар, ысык суу. Аристон, ысык суу бар, а? Мебелдер калтырабыз. Мебель калат. Бөлүшүп коебуз, лайктан басабыз. Ассаламу алейкум.